Бисмиллахи рахмани рахим. Мынакей, мусулман бир туугандар, алдыбызда түндөрдүн эң улуусу болгон, 1000 ай токтобостон ибадат кылуудан жакшыраак болгон Кадыр түнү дагы келе жатат. Бул тууралуу сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн куттуу хадисинде: «Силер Кадыр түнүн Рамазандын акыркы 10 күнүнүн так күндөрүнөн издегиле», — деп айткан. Жана дагы Курани Каримде Кадыр түнү Рамазандын кайсыл түндөрүндө экенин Кадыр сүрөсүндө бир канча ишараттар бар. Кадыр сүрөсү 30 сөздөн жана 114 тамгадан турат. Бул Курани Каримдин 30 парадан жана 114 сүрөдөн турганына далалат кылат. Кадыр сүрөсүндө «Лайлатул Кадр» деген сөз бешинчи, 10-унчу жана 12-чи сөздөрүндө келген. Бул үч санды бири бирине кошсок, 27 болот. Ал дегени Кадыр түнү Рамазандын 27-түнүндө экендигине ишарат. «Лайлатул Кадр» деген сөз тогуз тамгадан турат жана бул сөз Кадыр сүрөсүндө үч жолу кайталанып келген. Тогузду үчкө көбөйтсөк, 27 келип чыгат. Бул дагы Кадыр түнү Рамазандын 27-түнүндө экендигине дагы бир ишарат. Жана бул сүрөнүн 27-сөзү «хия» сөзү болот. Ал сөз дагы «Лайлатул Кадр» дегенди түшүндүрөт. Бул жерден дагы Кадыр кечеси Рамазандын 27-түнү экендигине дагы бир ишарат болуп келип чыкты. Аллах Таала баардыгыбызга ушул ыйык түндү табып, ал түндө көп көп жакшы амалдарды кылганга мүмкүнчүлүк берсин.